Ош облусунун Кара-Кулжада районунда милиция кызматкерлерине ок чыгаргандар изделип жатат. Бул тууралуу облустук милициянын маалымат кызматы кабарлады. Окуя тууралуу билдирүү укук коргоо органдарына бүгүн 13 январга караган түнү саат 1:10 келип түшкөн. Анда Кара-Кулжада райондук милициясынын кызматкери автоунаасында отурганда бейтаныш киши кол салып, айнектин сыртынан ок чыгарган. Инспектордун эки далысынын ортосуна чачма октор тийген. Окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобу барган. Райондук милициянын тергөөчүсү автоунаадан түшкөндө аны да бирөө далга аткан. Кызматкер табелдик курал менен шектүүгө ок чыгарганда ал из жашырып үлгүргөн. Милиционерлер аймактык ооруканага жеткирилген. Бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Анын бетин ачуу максатында Кара-Кулжада районуна перехват операциясы киргизилип, Акыя айылына жана Кара-Кулжада айылына посттор коюлган. Учурда шектүүлөрдү аныктап, кармоо боюнча ыкчам иштер жүргүзүлүп жатат. Булак Спутник. Маданият, маалымат жана туризм министрлиги коомчулуктун сынына кабылган Курал Чокоевдин чуулгандуу автордук программасы боюнча талкуу жүргүзүп, бир катар чечимдер кабыл алынганын билдирди. Ага ылайык министрликтин 2011 жылдын 12 июнундагы буйругу менен Курал Чокоевге ыйгарылган маданияттын мыкты кызматкери ТӨШ белгисин кайтарып алуу буйругуна кол коюлду. Ал эми Кайрат Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти намынан ажыратуу боюнча маданият министрлигинин сунушу президенттик аппаратына жөнөтүлгөн. Мындан сырткары бул эки ырчыны министрлик өткөрө турчу мамлекеттик маданий массалык иш-чараларга белгилүү мөөнөткө чейин катыштырбоо сунушталганы айтылды. Эске салсак, буга чейин Курал Чокоевдин чет элдик көрсөтүүлөрдү туураган долбоору чыгып, аны интернет колдонуучулары катуу сынга алышкан. Ырчы Кайрат жана Кайрат Кыргыз катышкан бул долбоордо коомго жат, адепсиз сөздөр айтылат. Буга чейин министрлик аларга карата чара көрүлө турганын айткан. Булак Спутник. Ош облусунун Өзгөн шаарындагы жеке менчик клиниканын имараты өрттөнүп, бир киши жабыркаган. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан кабарлашты. Тилсиз жөө аталган имаратта болжол менен кечки саат 6-ларда башталган. Өзгөн шаарынын Манас көчөсүндө жайгашкан менчик клиниканын имаратынан чыккан өрттүн кесепетинен 70 жаштагы киши күйүк алып, ооруканага жаткырылган, абалы туруктуу. Мындан сырткары өрт чыккан жерден 11 адам эвакуацияланган деп айтылган маалыматта. Өрттү өчүрүүгө 3 бригада тартылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери тилсиз жөө менен 4 саатка жакын күрөшкөн. Булак Спутник. Алып баруучу Эркин Рыскулбеков ырчы Кайрат менен Курал Чокоевди наамдарынан ажыратуу демилгеси тууралуу үн катты. Ал ырчыларды сыйлыктарынан ажыратуу туура эместигин, эгер аталгандай кадамга барышса, ал өзүнүн сыйлыктарында министрликке алып барып тапшырып берерин айткан. YouTube'дагы шоу албетте өтө жаман нерсе. Бирок маданият министрлиги Кайрат менен Куралдын сыйлыктарын тартып алууга аракет кылса, мен өзүм барып, бардык сыйлыктарымды тапшырып берем деп жазган алып баруучу Twitter баракчасына. Булак репортер Кейдж. Кан шаарындагы бурулушта жүк ташыган чоң унаа тайгаланып, жолдон чыгып кетти. Көөлөрдүн сүрөтүнөн унаанын кузову жолдун жээгиндеги чуңкурга түшкөнү көрүнүп турат. Кыргыз Республикасынын жаңы шайланган президентинин инаугурациясы кийинки жумада өтүшү мүмкүн. Бул тууралуу Акипресс булактарына таянуу менен жазып чыкты. Бүгүнкү күндө кайсы күнү өтөөрү маалым эмес, бирок 21 январ күнү болжолдуу дата болуп эсептелет. Инаугурация өтүүсү үчүн Борбордук шайлоо комиссиясы шайлоо жыйынтыгын расмий түрдө чыгарышы керек. 10 январда мөөнөтүнөн мурда өткөн шайлоодо Садыр Жапаров көпчүлүк добушка ээ болгон. Булак медиа центр Кейдж. Бир суткада 92 кишиден вирус аныкталды. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка караганда Бишкек шаарында 51, Ош шаарында 9, Чүй облусунда 10, Ош облусу 5, Нарын облусу 3, Ысык-Көл облусу 3, Жалал Абад облусу 10, Баткен облусунда 1 киши. Ковид илдетинен Бишкекте бир бейтап каза болду. Март айынан бери 82.587 киши вируска чалдыгып, анын ичинен 1375 бейтап көз жумду. Адам өлтүрүүгө шектелген жаран кармалды деп билдирди бүгүн 13 январда Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы. 30 декабрда эртең менен Сокулук районундагы Шопоков шаарындагы көчөлөрдүн биринен жергиликтүү тургундун жансыз денеси табылган. Маркумдун баш сөөгү жабыркап, көкүрөгү күйүп калган жана денесин үшүк алып кеткен.
Бул факт боюнча жазык кодексинин 130-беренесине ылайык адам өлтүрүү боюнча кылмыш иши козголгон. Каза болгон жаран 20 жашта экендиги аныкталды. Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын жана Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнүн ыкчам кызматкерлери аталган кылмышка шектүү катары 33 жаштагы жаранды кармашты. Ал Сокулук районунун тургуну. Шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда окуянын чоо жайы такталып, тергөө уланууда. Булак баракелде. Белгилүү төкмө акын Идрис Айтбаев кечээ 12 январда 36 жашка толду. Учурда мектепте балдарга сабак берип жатканын айткан акын туулган күндү белгилебегендердин катарына кирет. Туулган күндү белгилебейм деле, бирок бул күнү атам менен апамды кубандырып, аларга белек берип турам. Муну жыл сайын аткарганга аракет кылам. Бүгүн дагы ата-энеме камдаган белегимди тартуу кылдым. Андан тышкары турмушка чыккан 2 карындашыма дагы алтын шакек тартууладым. Ата-энем кубанып, коомдогу кадыр баркың дагы да өссүн деп көздөрүнө жаш алышты. Башка эркектер дагы турмушка чыккан эже карындаштарынан кабар алсын деген ниетте жасадым. Апамдын бутун жуудум, анткени айрым эси жок тентектер апасынын туулган күнүнө торт алып барып, куттуктабай жатып, торту бетине чаптап салып жатат. Мына ушундай Европаны туураган балдар мени көрүп аз да болсо сабак алышсын. Апасынын да бутун өбө, жийиркеништүү деши мүмкүн айрымдары. Бирок эмне дешсе десин, башкысы коомдо жакшы жакка өзгөрүүлөр болсо экен. Негизинен туулган күнүмдү ибадат кылуу, жакшылык жасоо, кайыр садака берүү, ата-энемди, бир туугандарымды кубантуу менен өткөрөм, деди ал. Идрис Айтбаев 1985 жылы 12 январда Өзбекстандын Анжан шаарында төрөлгөн. 2014 жылы Ош шаарында өткөн кыргыз-казак айтышында биринчи жолу сахнага чыгып, ошондон тарта калың элге төкмө акын катары аты таанылган. 2017 жылдын 5 сентябрында резиденцияда кыргыз-өзбек президенттеринин жолугушуусунда чек ара маселеси жөнүндө төгүп ырдаганы үчүн Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев акынга үй жана унаа белек кылган. Булак аргумент кеч. Чүй облусунун Кемин районундагы Боом капчыгайында балыкчы Бишкек унаа жолунда жол кырсыгы катталды. Бул тууралуу күбөлөр билдиришти. Боом капчыгайында жолдун бир тилкеси жасалып жатат. Ошондон улам унаалар ошол тушка келгенде бир катар болуп экинчи тилке менен гана өтүшөт. Ошол жерден жол тайгак болуп, 3 автоунаа кырсыкка учурап, ортодогу тосмону сүзүштү, деди күбөлөр. Чүй облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын басма сөз кызматы окуяны тастыктап, кырсыктан эч ким жабыркабаганын, материалдык чыгым болгонун кабарлашты.